Саламатсыздарбы, мекендештер! Бүгүн бизде аябай кубанычтуу күн. Бүгүн сделкабыз болбой турат. Электронный сделка болду, аябай бат жана ыңгайлуу дагы болду. Анда эмесе сөздү. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөр билгендей, KG Недвижимость агенттиги бүгүн саткандарга да, алгандарга да риэлтор болуп бердим. Буюрса, сделкасы эң сонун деңгээлде өтүп, аягына чыкты. Ошондой эле биздин саткан адам жөнүндө айта турган болсом, 2018-жылы, 4 жыл алдын үйдү ипотека аркылуу через Сбербанк алып, 5 миллион 500гө алган. Бүгүнкү күндө 13 миллион 500гө үйү сатып жатат. Ошондой эле, мекендештер.